Могу кара тору жигит өзү таластан болот. Өзү да айтып атат. Бирок өпкөм чоң эмес деп тамашалап атпайбы? Менде өпкө бар. Дэвид. Чоң өпкө. Мен сени таластык деп тааныштырып атам. А өзүң чынында эле кай жерденсиң? Өзүм эле Калифорниядан, Америкаданчы, Калифорния штат. Бирок атенем Филиппинден, иммигрант болгон. Ошондуктан мен айтам Филиппини американецмин. Анан бул жерге качан келдиң эле? Эки жолу келдим. Биринчи жолу 2010 жылы, 2014 жылга чейин. Анан экинчи жолу октябрдан бери азырга чейин. Тигил Америкадан жөнөп атканда Кыргызстан жөнүндө түшүнүгүң бар беле? Бул эмне деген өлкө? Кандай таасирде болдуң дегенде ошо? Мен Сен жөнөтөбүз деп атканда. Кыргызстанга келгенге чейин эчтеке билген эмесмин Кыргызстан боюнча. Бирок корпус мера организация, ыктыярчы организация чакырды Кыргызстангачы. Анан мен карта интернеттен издеп таптым. Анан кичине карта барго, ошол көрсөттү Кыргызстан, анан жанында Афганистан. Анан мен ойлодум, өлдүм, эмне кылам, кантип чыдайм ушундай. Бирок мен бияка жеткенде ал кандай мен күткөн эмесмин, кандай меймандос, анан ачык. Анан кыргыз тилин кантип үйрөнүп калдың мынчалык? Жакшы. Чын айтсам, акырын кыйналып үйрөндүм. Себеби кандай десем, тил үйрөнгөнгө оңой эмес мага. Мен Кыргызстанга келгенде 28 жаштагам. Анан ошол кеч тил үйрөнгөнгө, жаңы тил. Кыргызстанга келгенде 28-те болчусуң. Азыр 35-тесиң. Ооба. Анан канча жыл кетти ошо? Мен кандай десем 5 жылга жетпей жашагам волонтер болуп бир айылдачы. Кайсы айылда? Арал. Таластын Арал айылында, э? Ооба, анан карапайым эле үй бүлөдө жашадың. Ооба, ошол апама салым айтып коюшум керек. Анан Апаңдын аты ким? Анар эже. Анан Замир агай бар, биз бүт. Анар эже угуп атасызбы? Уулуңуз Дэвид салам айтып атат сизге. Буюрса. Анан бизде эки иним бар, эжем бар, карандаш бар дагы ошондой. Анан ушу бизде окшош сөздөр көп да Дэвид. Мисалы айыл, анан аял деп коет, экөө окшош. Анан чоочун элдин тилин үйрөнүп аткан кишиге да айылды аял деп алышы да мүмкүн. Ушундай бир окуялар, кызыктуу окуялар болду беле? Таласта жашаганда долбоорлор менен иштегем, анан бир долбоор бар болчу, кыз алгачы токтоткон. Анан музыкалык мектепте 500-600 эл келди отургангачы. Анан семинардай. Анан негизи оюштургам коллега менен. Анан албетте эң башынан биз бир сөз айтышыбыз керек. Анан мен аябай даярданып, мыкты сөз айтам дедим. Анан мен көп айылдарга баргам, айткам келди. Бирок айылдын ордуна аял дедим. Анан элестетсеңиз, булдан кийин ар бир сүйлөм өзгөрдү. Мисалы, уксаңыз мен айттым, саламатсыздарбы, менин атым Дэвид, чоң рахмат келгениңиздер. Мен бир маанилүү нерсе айтышым керек сиздерге. Мен көп аялдарга баргам. Анан мен аябай ыраазымын, себеби алар мен үчүн аябай ачык. Алар меймандос. Биз таанышканда алар сразу чакырат үйгө, чай берип, төшөктү салып, анан мисалы көчөдө таанышсак болот, базарда, алар бүт бар жерде. Анан мен чын эле мен күткөн эмесмин бул үчүн, ошо мааниси аябай өзгөрдү. Анан эл кандай кабыл алды? Алар караган жокмун, себеби свет бар, бирок бир мугалим Динар эже ал отурган. Ал өзү Дэвид, мындай. Анан жок, эже мен айтышым керек, бул чын жүрөктөн айтышым керек, бул маанилүү нерсе мага. Анан улантып мен аялдар өзгөчө биякта мен күткөн эмес, мен Америкадан келдим, аябай жыргап атам дедим. Бирок мен өзүм эле мааниси түшүнгөн жокмун. Анан бүткөндөн кийин баары отуруп, анан мүмкүн бир же эки адам кандай ачууланып окшойт мындай. Ошол кол чапты, бирок 600 кишиден эки эле кол чапкан. Мен айттым, мен эмне кылдым, мен туура эмес уят айттым. Туура эмес сүйлөдүмбү деп айттың да, анан кийин. Анан аягында ошол мугалим айтты, Дэвид аябай уят дедиң го. Анан мен эмнеге айткан жоксуз эже, мен билген эмесмин. Ошону кылбадым беле, эмнеге токтобой койбодумбу деди. Ошол чын эле бир өңдөр, ошол бир табыш башкача болсо, мааниси башкача болуп кетет. Ошол
кызыктуу. Бул эл кандай эл экен? Жаштар кандай экен? Биринчи бияка келгенде мен өзүм байкадым, кыргыздар алар көп күлбөйт, жылмабайт, бирок ичинде алар аябай достук, меймандос, анан ачык. Мисалы, мен айттым го аялдай кандай Америкада андай эмес. Биринчи жолу таанышканда биз күлөбүз, жакшынакай мамиле, бирок чакырбайбыз. Чын мамиле, жакын мамиле болбойт. Бул жерде биринчи жолу таанышканда жакшы сүйлөшсө, ошол чай конокко келбейсиңби, ошондой көп башкалар чакырган. Ошол мен өзүм таң калдым. Бул Кыргызстандын канча жерин көрдүң? 7 областка баргам. Бүт эле бардың, көрдүң. Анан бүт баары жакшы. Мен кандай десем, ар бир област боюнча Окшоштуктардан айырмачылыктар бар бекен? айырмасылар бар. Кандай десем, былтыр менин досум Бахром ал Баткенге алып барды меничи. Анан мен көп нерселер уктум Баткен боюнча. Ал коркунучтуу жер, барбашың керек. Өлүп кетесиң ошондой барсаң. Бирок мен барганда кадам жайга баргам. Кандай анан Кызыл Кыя. Анан алар аябай жеңил тиякта. Эркек, мисалы Таластан жашадым. Анан негизи Талас эркектер, алар мачо. Бирок мен Баткенге барганда алар эркектер күлүп, ужурашып, биринчи өзүм байкаганда алар күлүп, Сылык, сыпа. Бир аз жумшакыраак. Анан албетте ар бир жер башка маданият бар. Билимге аракети кандай экен жаштардын бизде? Чын айтсам, айылда билим эң маанилүү нерсе эмес. Эгерде мисалы башка керектүү нерсе бар болсо, мисалы үй бүлө албетте эң маанилүү, анан Акча табуу. Акча табуу, нерселер кандай көрүнөт, бул аябай маанилүү нерсе. Мисалы, кандай десем, той болсо, мен карыз, кредит алып, анан көп нерсе сатып алып, анан өзүмдүн кризис болот. Бирок жакшы көрүнсө, ошол эң маанилүү нерсе. Анан кандай көрүнөм, кандай ошондой бул нерсе аябай маанилүү. Кээде жакшы финанс ордуна турат. Анан менин оюмча мүмкүн бул нерсе өзгөрсө болот, себеби салыштырбаса, ошол албетте биз жакшы финанс ситуация шарт бар болуш керек. Бирок эгерде чоң карыз алсам, себеби 15 000 сом беришим керек, себеби алар берди мага, анан бул алардан бир аз көбүрөөк беришим керек. Мен өзүм таң калдым, канча акча, канча тамак жоготот, себеби бир ой боюнча, бир ой үчүн эл эмне дейт. Эгерде мен кылбасам эл эмне дейт. Ошол нерсе бар да. Ооба, анан бул таштаса мүмкүн жакшы болот, себеби биз өзүбүз которушубуз керек, жакшы шарт, ден соолук, ошол жашоодун сапаты, ошондой. Мөөнөтүң качан бүтөт? Азыр дагы 1 жыл болом биякта. 1 жыл. Анан булдан кийин көрөбүз, убакыт көрсөтөт. Мен бир ыр бар го, алыстан келген таласым. Алыстан келгендер кеткиси келбейт. Кеткиси келбейт таластан. Ооба, ошол менде бирок Кыргызстандан кетким келбейт. Кандай десем, жалан Кыргызстан эмес, бирок мамилелер аябай күчтүү. Мен мисалы апам менен, досторум менен, студенттерим, окуучуларым, коллегаларым менен билимканада, мисалы билимкана мен 1 жылга жетпей иштеп атам, бирок биз баарыбыз аябай жакын болуп кеттик. Сен канча бир туугансың? 3. Байкем бар, эжем бар. Сен эң кичүүсүңбү? Ооба. Бирок Таласта мен эң улуумун. Анар апаңды Америкага алып баргың келеби, көрсөтүп, үй менен тааныштырып? Жандай ой жок азырынча. Калуу бар, бирок акчам жок. Мен 5 жылга жетпей бекер иштегем биякта. Ошол бирок эгерде мисалы айылда жашаганда биринчи жолум жашоомдо мен ойлогом, бай болсом, ошол айылды гүлдөтөт элем деппи?
жакшы нерселерди салат элем деппи? Апама үй сатып алмакмын. Бир тууганым бар, Рыскулбек байке, ал жардам берди бизге, анан суу киргиздик, казып, анан бул нерсе аябай маанилүү, себеби апам бел ооруп атат. Анан ошол эгерде дайыма чака менен барып, Суу ташып келип, ошол эми сен Калифорнияда, Дэвид, Калифорнияда деген баягы жанагы асман тиреген үйлөрдө жашайсың. Калифорнияда жашаган шарт бар, толтура, ыңгайлуу. Бирок Эмне жок аякта? эл жалгыз. Эл, мына Жалгыз. бири менен бири көп деле мамиле түзбөйт, сүйлөшпөйт. Дуал коробкадай бар, дарбаза. Анан дарбаза. Бирине бири кире албайт. Бар, бирок кыйынраак. Анан кандай десем, Калифорнияда менталитет башкача. Бул кымбат нерсе керек, бул кымбат нерсе керек, бул кымбат нерсе керек. Эми могул өнүгүүнүн өзү ушул нерсеге алып баратпайбы? Бизде элечи шаарда жанагындай өзү дубал, квартира, жанагы үй, ар кимдин өзүнүн үйү, бири-бирине кирбейт, катташпайт. Барган сайын муздап ушинтип баратышат адамдардын мамилеси. Туура. Өнүккөн менен. Ал эми айылда ачык. Туура. Мурда дубалдар да жок болчу. Мурда жөн эле бир короодон экинчи короого балдар ойноп, биринин алмасын бири жеп, ага деле эч ким урушпай эле ушундай жакшы болчу да мамиле. А барган сайын мамилелер шаар тоңолгон менен, ыңгайлуу болгон менен мамиле муздап баратат да. Мурдагыдай мамиле. Бир нерсени тапканыбыз менен бир нерсени жоготуп атабыз. Туура. Эгерде Кыргызстан жакшы кандай мүмкүнчүлүк бар, себеби эгерде шарт чоңойсо, бирок меймандос ачык, ошону да сактап калсак деген, ошол экотең эки жактан жакшы болсо, бул аябай жакшы болмок. Бул өзгөчө нерсе. Чын, себеби негизи туура айтасыз, бир нерсе алса, бир нерсе жоготобуз. Кыргызстан чоң белек, көп белектер берди мага, бирок эң чоң белек ал кайра кандай жер менен жашаган, жана эл менен жашаган. Ошо кайра үйрөнгөм Кыргызстанда. Себеби менин коробкамдан чыктым, дарбаза ачтым, анан ошол баары ачык болгондуктан баары жакшы болуп калган. Сен эми мисалы кайра Калифорнияга кайтасың, кетесиң өзүңдүн мекениңе. Анан кийин бир күнү. Андан кийин ошондо сен байып кетип баратасың да ичиңде. Көп нерсени. Кыргыз деген эл менен тааныштың. Бул эл деген дүйнөдө башка элдерге окшобогон бир жакшы касиеттерин, жакшы нерселерин ала кеткениңдин өзү бул байлык да, туурабы? Туура. Ооба. Ошо мен аябай ыраазымын, себеби мен өзүм күткөн эмесмин. Чоң белек, чоң бай ичинде бай. Анан Дэвидтиги Анар апаң ушу сенин жакшы көргөн баласы болуп калыптырсың. Анан ошо таластын бир жакшы, таластын мыкты кыздары бар да, ошолордон бирди. Иә. Бүйөө бала кылбалгысы келген жокпу? Алар мага карабайт байке. Эмне кылам? Татынакай сулуу жигитсиң. Баары тамашалап, мисалы Таласта билим-каны мектептер бар, анан мугалимдер айтып атат, макул Дэвидти үйлөнтөбүз. Анан мен кайра тамашалап айтам, бирок кандай менде акчам жетпейт, Талас кыздары эң кымбат Кыргызстанда. Каның төлөй албайм дедик. Ошондой. Кудай буйрса, билбейм, эме тагдыр башкача, тагдыр эме убакыт көрсөтөт. Кудайга ишенесиңби? Ооба, Кудайга ишенем. Эми Дэвид сага ишиңе ийгилик каалайлы. Чоң рахмат. Ден соолук каалайлы. Анан келип кетип тур. Ошо көрдүңүзбү? Меймандоос ачык, ошондой достук, ошондой болду. Кандай десем, бала кезде апам кайтыш болду. 6 жаштаганда. 6 жашта беле. Ошондуктан Кыргызстанда ошол экинчи апа берди мага. Анар апаң. Ооба, анан ошол ыраазымын дагы. Ошол бирок мен кандай десем, апам жөнүндө ойлогондо мен ойлойм, Кыргызстан жашагандыктан, иштегендиктен мүмкүн ал сыймыктанат. Ошол менин оюмча, ошол менин тилегим, менин аракетим ошол ал үчүн негизи. Жакшылык каалайм. Чоң рахмат сизге дагы. Биздин инибиз Дэвид бүгүн түз менен сүйлөштүк, кыргызча сүйлөштүк. Рахмат сага. Мейрибиз.